Тарабынан Бактыбек Сагындыкович, мына азыркы мыйзам эмес, жанагы сиз айтып аткан 80ден ашуун депутат, ушул мыйзам эмес. Алар башка мыйзамга кол койгон болсо, сиз жоопкерчиликти кандай аласыз? Мен сизге азыр далилдеп берсем, бул мыйзамга кол койгон эмес 80 депутат, ал башка мыйзамга кол койгон, мыйзамдын аталышы дагы башка. Эгерде ошондой далилденсе, сиз жоопкерчиликти кандай аласыз? Рахмат, Жанарбек Кубанычевич, сурооңуз жакшы. Эми 80 кишини колун коюп алып, башка мыйзамга десе, мен эмне дей алам? Ал Жогорку Кеңештин депутаты болуп атса, өзүнүн колунан башын тартып атса, мен ойлодум эле, ушул жерде отурган депутаттарыбыз баарыбыз баш мыйзамы Конституция, площадка ачылып иштеп атат деп, ошол жерге барып сунуштарды бергендин ордуна, мына мен силер менен чогуу жоопкерчиликтен качкан жокмун эч ким. Жоопкерчиликтен эмне үчүн биз коркобуз? Мамлекетибизди башкарган президентибиз жоопкерчиликти алам деп өзү айтып отурса, бергенден эмне коркуп атабыз? Баш ийип эле келбедикпи? Президент эчтекеге жооп бербей, өкмөт баарына жооп берип, ортосунда Жогорку Кеңеш кыпчылып. Бүгүн ачык айкын жанатан бери айтып отурам, 3 айдан бери эшик ачык болду, телевидение, журналисттер болду, НПОлор. Ошол жерге басып барып сунуштарыңарды бербейсиңерби? Эл өкүлү болсоңор, регионго барып түшүндүргүлө деп, өзүңөр басып бербей, элди күнөө кылып атасыңар. Мен дагы айтат элем, бул менин эрким менен бул жерде отурган жокмун, элдин талабы болуп атат. Элдин талабын аткаралы деп, үмүтүн аткаралы деп. Кандай болот? Анан коркута берген болбойт да. Революция болсо келет дагы, революция алар дагы. Бакыт Сагындыкович, суроого жооп бересизби? Мен айтпадымбы, чогулткула 80ин, айтсын, меники эмес деп, менин колум эмес деп. А мен 80 кишиге жооп бере албайм. Мына могу жерде менден башка киши жооп бербей атат. Кошо иштешкенбиз, конституционный кеңешмеге чогуу отурган жаныбызда. Эми кеңешмеге басып барсаңар болот деп айтып атпайсызбы? Эми ар бир бийликтин демилгесин колдоп басып бере бергенге анча мынча намыс дагы керек да. Андай баарынын эле колунан келе бербейт. Баш мыйзам да, урматтуу Баш мыйзам деп атпайсызбы? Жанарбек. Мына 2016-жылы дал ушул парламент Атамбаев демилгелеген баш мыйзамды дагы колдоп бергенбиз да. Айтып атпайсыңарбы, азыр элибиздин 80%ы колдоп берди президенттик башкарууну деп. Ошол убакта бийлик алып чыкканда, анда дагы 80% колдоп берген да элибиз. Акимдер, губернаторлор, мэрлер баардыгы иштейт да. Бийлик иштесе, 80% бул дагы өтөт. Мурда дагы өткөн. Мына ушул парламент алты премьерди алмаштырдык, баары мактадыңар ушул жерден. Үчүнчү президент менен иштешип атабыз. Эки жолу баш мыйзамды алмашып атабыз. Эми акыры таркалып кетерибиздин алдында кичине намыска келсек болот эле да. Өтө чоң мыйзам бузуу менен өтүп атат. Экинчи суроом. 67-берене, экинчи пунктты караңыз. Бир эле адам эки мөөнөттөн ашык президент болуп шайлана албайт деп турат. Жооп бериңизчи, ошондо азыркы президент Садыр Жапаров кайра экинчи мөөнөткө 2037-жылга чейин президент болобу? 5-5 жылдан болот. Азыркы баш мыйзам боюнча 6 жыл болот. Ошо биринчи срогун 5 жыл деп санаса болот. Азыркы конституцияга киреби, кирбейби? 2037-жылга чейин президент болобу же? Мен жооп бербедим, 5-5 жылдан болот. Канча жолу? Жазылып атпайбы. Ошол ушул конституцияга киреби дейм же кийин баш мыйзам жаңы кабыл алынгандан кийин кайрадан эки мөөнөт болобу дейм. Мен сизди түшүнүп атам. Сиз ойлоп атасыз, азыркы конституция менен иштеп, бүгүнкү конституция менен 6 жыл болуп, анан дагы 5 жылдан эки жолу 16 жыл болот деп. Ошондойбу? Андай болбойт, 5-5 жылдан эле. Беш эмес, биринчиси 6 жыл болот, экинчиси 11 жыл. Анда азыркы президентти биз мөөнөтүн, эгерде экинчи мөөнөткө барам десе, 2032-жылга чейин узартып берет экенбиз да ушул парламент, туурабы? Кыргыз элине чоң жакшылык кылып атыпсыңар анда силер. Жанарбек Кубанычевич, мен жооп бердим сизге. 10 секунд. Атамбаев убагында өкмөттүн полномочиясын күчөттүк, баарыбыз колдоп бердик. Эми президенттикти, эртең хандык башкаруу десек, хандыкты колдоп берсек, шахтык башкаруу десек, шахтыкты колдоп берсек, мындай коомчулукка уят болуп бүттүк, урматтуу депутаттар. Ойгонолу дагы, мындан баарыбыз баш тарталы. Акыркы жолу бир адилеттүү, биз эмне элдин Урматтуу Жанар Кубанычевич, Конституцияда жазылган жанакы кээ бирлер эми балким окубагандыр. Мына, окуп чыккан, толук кандуу түшүнгөндө, ал жерде жазылып турат: азыркы шайланган президенттин мөөнөтү жаңы Конституция боюнча биринчи мөөнөтү болуп саналат деп. Ошондуктан, урматтуу коллегалар, ошол мындай маанисин түшүнүп алып туруп, анан суроолорду берсек, туура болот эле да. Анан экинчиден, дагы деле ошо Конституция боюнча суроолорду берип атабыз да. Бул мыйзамга, референдум мыйзамына тиркеме катары кетип атат. Ал эми Конституциянын долбоорун Конституциялык кеңешме иштеп чыккан. Бүгүн биз референдум жөнүндө мыйзам долбоорун карап атабыз. Биринчи микрофон. Талант Турдумович, биринчиден, сиз жана өзүңүздүн мындан мурдагы сөзүңүздө айттыңыз, сындаганыңар туура эмес деп. Микрофон иштеп атабы? Биринчи микрофон. Бир, эки, үч. Талант Турдумович, биринчи сөзүңүздө айттыңыз, сиз өзүңүз сүйлөп атып, эми мен сизди демилгечи катары туура түшүнөм, демилгечи катары жоопту берсеңиз болот. Бирок сиз ошол эле убакта баарыбызга бирдей караган, сиз баарыбыздын төрагабызсыз, сиз бирдей калыс карашыңыз керек. Ошондуктан жана биринчи сөзүңүздө айттыңыз, ошого түшүндүрмө берип өтсөңүз, сындаганыңар туура эмес деп деген сөздү айттыңыз да. Эмнени сындаганыбыз туура эмес, ошого дагы түшүндүрмө берсеңиз. Экинчиден, сиз жанагы чектен чыкпагыла деп атасыз, референдум боюнча гана сүйлөшөлү деп. Биз Конституциянын мына жаңы долбоорун алдыбызга анда эмне үчүн таштадыңар? Биз ушуну талкуулашыбыз керек да. Же эмне, биз эмне, бензиндин кымбаттап атканын, жарандык коомго куугунтукту, анан башка эмнени талкуулайлы? Бул баш мыйзамды талкуулашыбыз керек да. Анда эгерде ойлорубузду укпайбыз, таптакыр эле десеңер, анда өткөрүп койгула. Ансыз деле биз сунуштарды бере албайт экенбиз. Азыр Жогорку Кеңештин аппаратына каттоодон өткөндөн кийин биз азыр кандай сунуш берсек дагы өтпөйт экен. Ошондуктан, урматтуу депутаттар, калыс бололу. Мен билем, бул жерде ашып кетсе 10 депутат каршы чыгат, 110 депутат колдоп берет. Өтөт, бул референдум дагы өтөт. Мурда кандай өтүп келсе, Аскар Акаев, Бакиевдин убагынан бери келаткан 80% элди колдоп берди деп өтөт ал делечи. Бирок жок дегенде ушул парламентте талкуулайлы да. Жанар Кубанычевич, мен жана сындаганыңар туура эмес деген сөздү айтуудан алысмын. Болгону мыйзамдын маанисин түшүнүп, анан суроолорду жөөлү берсек, жакшы болот эле. Бул жерде регламенттин 66-беренесине ылайык, билесиңер, референдум жөнүндө мыйзам кароого киргизилгенден соң Конституция талкууга жатпайт. Мына бул мыйзамдын, өзүңүз дагы өзүңүз сөзүңүздө айтып кеттиңиз. Мына ошол жөнүндө айтып атабыз. Ал эми калган учурда эч кимдин укугун эч ким чектеген жок. Талкуу болуп атты. Ошол жерде, кеңешмеде бүт баардык сын пикирлер, сөздөр, сунуштар ушул жака берилип атты. Миңден ашык сунуш түштү деп ушул жерде Конституциялык кеңештин төрагасы айтты. Бирок анын баардыгын добуш берүү менен ичинен чечип, ушул жерге алып келип сунушталды. Эгерде биз, депутаттар, баардыгын кабыл алсак ушул жерден, эгерде биз чечкен болсок, бизге дагы сын пикир айтылмак. Эртеңки күнү айтылмак: мына депутаттар өзүнө ылайыкташтырып алды. Биз ошондой сын пикир айтылбасын деп Конституциялык кеңешме түздүк да. Бизден депутаттар барып катышты го, анан калгандарына эч кимине чектөө коюлган жок, барып катышпагыла деген. Ошондуктан ушул маселени гана айтып атабыз. Ал эми сын пикирлер болсо, айтылыш керек. Бирок негизги чекит коюучу бул элибиз. Элибиз өзүнүн пикирин референдумда билгизет деп ойлойм. Негизги чекит коет биздин жалпы кыргызстандыктар.